Азыр жүгүрүшүн көрөйлүчү, кандай жүгүрөт экен. Нарыктан бери каратып кое берет азыр. Кандай жүгүрөт экен могу, әдил жүгүрөбү? Ага. Ама мына бутун таштагандары зор экен да, мына узун узун. Созуп таштайт. Кой берип туруп, биздин астыбызга келип тартчы, кандай токтойт экен токтогондорун. Тарт эми. Токтойт экен, а? Токтойт, токтойт. Баягы сүркөтүп аткандай көрүнүп атты да магачы. 3 жаштагы пышты экен. Жоон экен, жеңил жүгүрөт экен да жүгүргөндөрү. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад, Нокен, Дооронбек Садырбаев айыл өкмөтү, Ленин жол айылынан мына ушундай сиздер көрүп турган шабылдаган бир көчтү жоон ат сатууга чыгып атат, туугандар. Өзүбүздүн таза кыргыз жылкыдан экен, өспүрүм экен, туугандар. Анда эмесе, укам, атты жакшы кылып бастырып, мындай аттын баскан турганын көрсөтөлү да, анан ооз боозун каккылап, анан көрнөмө кылабыз да, маалыматын биз да баштай берели. Мындай палбан жылкы экен, туугандар, жоон, мындай көчтүү, мындай көрүнүшүнөн оордой көрүнөт экен, бирок мындай ооздорун кагып бастырганда өтө жеңил, мындай аракеттери жакшы экен. Аттын эң негизги жылоосу зор экен амачы. Бул ат Ленин жолдон жаңы жылдызы жанып, улак чабып, элге таанылып келаткан Мукаш палбан экен. Мукаш палбан, амансыңбы? Иштериң болуп атабы, укам? Жакшы. Өспүрүм сатууга чыгып атыптыр, э? Ооба. Маалыматын бир четтен баштай берели анда. Жашы боюнча баштайлычы, укам. Өспүрүм деп атасың. Жашы пышты, ака. Жашы пышты экен, а? 3 жаш болуп калабы ошондо? 3 жаш. 3 жашта. Ушул жерде жергиликтүү өзүбүздүн жылкыдан экен, а, кыргыз жылкы экен. Айылдын жылкысы, ака. Тайынан бери бар. Кош жакшы. Жеңилдиктери жакшы экен. Жеңилдиктери. Улакка салынганбы, укам? Жок, салынган эмес. Улакка салынган эмеспи, э? Салынган эмес. Молодец, сабыр кылып, баягы сары майдай сактап келаткан өспүрүм экен да бул, а? Жакыныраак келчи, бою канча чыгып калат? Бою бир Жакыныраак кел. Жакын чыгат. Аш берчи. 1.60ка жакын чыгып калабы бою, а? Машалла, машалла, каш кабак, каректери. Каректери чоң аттын карегиндей эле бар экен, жаныбар. Мен көрүп муну бир эки асыйбы дедим эле, укам, тишин көрсөтүп койбойлу ушундай. Азыр сай эле экен, а? Жок. А бул кудай кааласа эми келаткан жазга саят да бул, а? Ооба, кудай кааласа. Ал, ал, ал. Көкүрөктөрү. Машалла, машалла. Мынакей. Кашкага карек, мына калласы жакшы экен да аттынчы. Баягы серьезный адамдар бар го мындай. Ушундай экен. Нары буруп койчу, сол жака бурчу. Мындай укам атты кичине ооз боозун кагып, кичине буроолорун, жылоолорун багууда турабы же кандай, бастырып эле турасың да? Бастырып эле. Аяк бияка минесиң да, Ооба. Машалла, машалла. Ооздору элпекпи мындай чабып тартканда? Ооба, ооздору жакшы ордо. Мындай тартып сүдүрөп кетип андай үстүндө. Жакшы бала. Тарткандан токтойт экен, а? Ха-ха-ха-ха. Бияка бура. Чаптырып эле койсок боло береби, Мукаш палбан? Негизинен өспүрүм жакшы экен, бирокчу. Боюн 60 чыгып калат, а? Өлчөгөн эмессиңби? Жок, өлчөгөн эмесмин. Мына ат баттарга салсаң керек экен, барыштары жакшыбы? Барыштары зор. Ат кылган деген бир болсо, ат кылса. Кудай кааласа. Бир жакшы адам алып, тарбиясын келтирип алыш керек экен, укам, а? Ооба. Тарбиясы зор, ушу улаага чапса. Жакшы кетсе. Эми муну быйыл аралаштырса болобу же эми эмдиги жылдан жакшы, а? Аз салбай эле койгон жакшы, а? Ооба, кийинки жылдан. Укам, ошо нары карат бир кое берип кое бербейсиңби? Кыйкыр туруп кое берчи жаныңарды. Же нарактан бери кое бересиңби, кандай кыласың? Мындай көрүнүштөн оор көрүнөт экен, ошого чаптырып коелу деген. Көргөн адам оорбуям деп ойлошу мүмкүн. Ай, жыяны бар мынакей. Узагыраак кое берип койдум, чозулуп, ама кадамды Узун узун чыдайт экен, амачы, чозулуп кетет. Бизге карап туруп жол ала койчу, түздөп туруп. Болду, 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 болду. Ай, машалла, машалла, жакшы, жыликтүү, жакшы нерсе экен. Укам, жеп ичкени, ден соолугу кандай? Таптаза экен, жок. Мындай сутунда ишик мишик нарак бирактары жокпу? Мында кичине ишик бар. Ал тайынан бери бар экен. Бутундабы? Алдынан эч коркунуч жок. Өтө көп эмес, кичине эле бир. Эми баягы кайрып сайрып алган бир неме болсо керек, бирок укам, билинбейт экен. Сен айткыча мен байкабадым ошонучу. Но бутунда ошондо? Мындан кызыгачылык жок экен. Жок, аксабай, тексебейт, э? Жок. Жакшы. Кээ бир аттарда ишик болот, бирок мына эми баягы эскиден калып кеткен берчикке окшоп ал эмне болуп калат да. Жакшы, андай деле серьезный эмес экен, бирок анысы. Андан кызыгат болбосун экен. Жок. Аттын баскан турганы жакшы экен, жылоолору зор экен жаныбар. Эми баасы канча болот экен мунун? Жакын жер ака, 200 000. 200 000 жолуна. Кичине жолуна түшүп берем. Айткандан кийин баягы кичине жолун кылат го дегеним. Өспүрүм жайында экен, бирок башка көкүрөк баш, аттын жоондуктары, өзүнө алып жүрүштөрү жакшы экен. Майли, базарың берсин, укам, маалымат менимче жеткиликтүү эле болду окшойт, а? Ооба, ака, рахмат чоң сизге. Бизге биз себеп болуп кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, ат барган жерине берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын. Негизинен жакшы ат экен жаныбар, мындай жоон, жеңил, мындай коркок эмес экен да атчы. Калласы жакшы экен аттынчы. Зор ака. Серьезный ат экен. Кудай кааласа, бир жакшы адам алып, жакшы кылып тарбиялап алса, Ооба.